Кыргыздын ырым жырымдары менен туура жашап келгенбиз. Кыргыз алыстан келген конокту ак сунуп тосуп алган, кымыз, айран, сүт менен. Чамгаракты жерге чалкасынан же көмкөрөсүнөн таштабайт, кыры менен жөлөп же илип кой. Кызды сөкпөйт, кыз эркекти теппейт, атты башка чаппайт. Мал кайтарган киши мал жоготсо, көйнөгүнүн эки жеңин бири бирине бууп коет. Жакын кишиңе күчүк бербейт. Эгер таманга, колтукка без чочуса, эгиз төрөгөн аялга үч жолу ач карын эмдетип койгон. Колтукка без чыкса, казандын көөсүн колтукка сүйкөп койгон. Оозго учук чыкса, тал чубукту оттун чогуна корго көмүп, ысытып, ээгине басып коет. Ооздун бурчу кесилип жарат болсо, аттын ооздугу менен «Качан сен жай элең, качан мен жай элем» деп жааратка тийгизип коет үч жолдон. Чоочуп калган баланы апаптап жүрөк көтөрөт. Көз суук өткөндөрдү кирнелеп чыгарат. Башы ооругандарды кур менен теңдеп коет. Баш өтө катуу ооруп жатса, бир канаттууну же тоокту союп, эки канатын кесип алып, муздак сууга канатты салып, башка чапкылап айыктырып салган. Көз тийип же бир себептен тура албай катуу ооруп калса, чалкалата жаткырып, үстүнө супараны жайып, башынан бери чүмкөп, башынан ылдый элек тоголотот тогуз жолу. Ичи ооруганды белин үзөт, көмкөрөсүнөн жаткырып, белинен тырсылдатып тартып. Шакый болсо, чачын тартып үзөт кырсылдатып. Тиши ооруса, суу менен сескендирет. Бели ооруса, бертик сурап кайнатып ичет. Тилине тиртке чыкса, арам адал жандыктар менен аралаш айттырат бирөөгө. Көзгө тирсек чыкса, манжага кызыл, ак, кара жип менен байлап коет. Басырык басса, башыңа бычак коюп жат. Алыс жолго чыксаң, «Жолум шыдыр болсун, жолдошум кыдыр болсун, жолдун эси Жоламан жолдо» деп айтып чыгат. Кайчыны эшиктин башына илбе. Кар жилик эшиктин үстүндө бүтүн илип турса, үй бүлөлүк бекемдик, күчтүү, кайраттуу үй. Жолго кир сууну төгүүгө болбойт же тебелендиге кирдин суусун чачпа. Жуунгандан кийин колуңду силкпе. Агып жаткан сууга түкүрбө же какырба. Колго суу куйган балага «Өмүрлүү бол» деп алка. Жаман түш көрсөң, сууга айт, суу менен кетсин. Чайдын чамасын булганыч жерге төкпө. Отко суу куюп өчүрбө. Түндөсү суунун бетин идиште ачык койбойт. Үйүңө конок келсе, колуна жылуу суу куй. Чөмүч менен итке аш куйба. Чөмүч менен тамак же суюк аш ичпейт. Наристе баланы күзгүгө көргөзбө. Кишиге бычак кесебе, анты болот. Жаш баланын салмагын айтпа, татына дебе. Акты куу дейт, ак жылкыны боз ат дейт. Кишиге артыңда салба. Түндөсү түш жорубайт. Таң эрте турсаң, ырыскыңдан куру калбайсың. Баланын келечегин жашынан тиле. Бышкан ашты таштаба, жолуң болбойт. Нанды тегерете сындырбайт, тең бөлүп сындырат. Тамактардын арасынан оболу нанды ооз тий. Күйгөн отко түкүрбөйт. Шыпырынды жерге отурбайт. Шыпыргыны тике койбойт. Бир үйдө эки киши удаа тырмак албайт. Отту бутуң менен ичкерилебе. Колуңду артыңа алып баспа. Дасторкондо тартынып отурба. Жатып алып тамак жебейт. Жарака же сынган чыныга чай, тамак ичпейт. Сынык күзгөгө көрүнбөйт. Жыртык шым кийбейт, жокчулук чакырат. Мүрзөнүн үстүн тепсебе. Аял киши малдаш токунуп отурбайт. Алган чачыңды тебелиндеге таштаба. Мөмөлүү дарактын түбүнө көмүп кой. Колуңду тамчыга жууба. Кул дөбөгө заара кылба. Алыскы сапардан келген кишинин башынан үч жолу суу тегеретип, түкүртүп, идиштеги сууну сыртка төгүп, көмкөрүп, бир күнгө чейин колдонбо. Караңгы жерде заара кылар алдында «Бош, бош, бош» деп үч жолдон кайталап айтуу керек. Караңгыда кыз бала сууга барбайт. Караңгыда кошунаңдан ак сураба. Ооз кесир сүйлөбө. Караңгыда үй шыпырба, душманыңды көбөйтөсүң. Шыпырынды менен гүлдү кошо чыгарба. Өлүм менен той бир күндө келет. Баш кийимди тегеретпе, отту теппе, шамалды сөкпө, дасторконду тетири салба, бешикти өбөктөбө, бешикти эки киши көтөрбөйт, бешикти кур терметпе, бычакты нанга аарчыба, босого жакка баштанып жатпа, босогону бойлоп турба, караңгы күгүмдө күзгүгө каранба, чач тараба, жылдыз санаба, баш кийимди жогору ил, жерге таштаба, комузду төргө ил, мылтыкты аттаба, шыпыргы менен чаппа.